Стоп, баткенская сказка. Сейчас будет сказка, китайская сказка. Сөгүнбөй. Сөгүнбөдүм. Эй, силер каяктан келдиңер? Биз Шыңшоңдун Мофунтасының Наңнаң Фуфуң аралындагы лаңнаң балыктарын кармаган бизнесмендербиз. Э, жигиттер, бунуңар ким бул? Бунун аты Лаулау. Бул балык бизнесин баштайт. Бунун балыктары өзгөчө энеге кирип чыгып, кирип чыгып, кирип чыгып жүрө берет. Көптөгөн балыктарда жүн жок болгон болсо, бунун балыгында жүн бар. Кара кара жүндөрү бар. Анан бунун балыктарынын жүндөрү адамдарга мындай кылып саят. Адам ырахат алат балыктын жүнүнөн. Эй! Бул ким? Бунун аты Фау Фау. Бул бечара балдар үйүндө тарбияланган. Аябай кыйналат. Бул көбүнчө базарларда балан сатып бизнес кылып, аябай кыйналып кеткен бала. Адамдарда бир тешик болгон болсо, бунун бул жерде дагы бир тешиги бар. Баняда көргөзөбүз.